Өлкөдө акыркы убакта азык-түлүктүн бардык түрү кымбаттаганы байкалды. Айрыкча өсүмдүк майына жана кумшекерге болгон баа дээрлик 2 эсеге кымбаттаганын Улуттук статистика комитети билдирди. Мисалга алсак, бүгүнкү күнгө карата кумшекердин орточо баасы 60 сомду түзөт. Бирок бүгүнкү бул баа өткөн жылдын ушул күнүнө салыштырмалуу 20 сомго, башкача айтканда 48% кымбат. Ал эми 1 литр өсүмдүк майынын орточо баасы 150 сомго чыкты. Азыркы сахардын баасы 60 сом болуп кетти. 59-58тен келет, 60тан сатабыз. Акыркы 10-20 күндө аябай эле кымбаттап кетти. Бир 10 сомго кымбаттап кетти, 10 сомдон да. Май деле ошондой болуп калды. Май мисалы 1 литри 90 сом болсо 150 сом болуп кетти. Ушул жылы аябай кымбатчылык болуп атат. Мындай болгон эмес, сахар менен майга мындай болгон эмес. Ооба, азыркы абалда бүт эле элдер келип, майдын кымбаттаганына, бүт эле баалардын кымбаттаганына аябай таң калышып, ушинтип эме кылып атышат да. Элдер кыйналып атат. Негизи чындыгында эле айлыкка жашагандар, эми базарда биз бири-бирибизден карызга алып билинбейт да, базарда иштегендерчи. Ал эми мынага айлыкка иштегендер аябай кыйналып атышат да. Чындыгында майларга мурда биз 700 сомго 2-10 литр май алчубуз да. Азыр 700 сомго 5 литр май ала албайсың даже. Уже 800 сом, 850 сом болуп кеткен майларчы. Кумшекердин баасы дагы кымбаттады. 65 сом азыркы учурда. Элдин баары кумшекерге да көп колдонушат да. Бүт эле кумшекердин баасын аябай эметишет да, таң калып кетишет. Буга байланыштуу Сереп медиа маалымат агенттиги кымбатчылык карапайым элдин капчыгына кандай кедерги тийгизип жатат деген соол салып, элге кайрылып көрдү. Кыргыз эмнелерди жейт? Бир келе эт алсаң, 2 жолу окат кылсаң тамам, балдардын тишинен эле кычыгында калат. Азыр ошо жана кумшекер, майдын да баасы көтөрүлүп. Ой, 85 сомдук майлар 150 сом болуп атат. Айла жок аласың, айла жок жейсиң. Өлөйүн десең өлө албайсың. Айла жок жейсиң да. Кардың ачат. Курсаң токпосо анан колуң шок болот. Курсаң токпосо жумуш кыла аласың. Ата, үй бүлөдө канча кишисиздер? Бизби? Үй бүлөдө азыр бу жерде мен пенсионермин, инвалид. Bir студент kızım var, nevrem, şonu karab oturam men. Pensam menen şonu bagam. Okuga barat, yol kira verem, kardına verem. Özüm okat jeyim, tamak kılam, ana şu 4 buyumda alıp, padrel alıp, satam, anan oğa verem, kalan özüm jeyim, ne kılayım? Hiç aylacak. Ayttım go men sardan beri bir paypak sattım. Ana abet bitti, azır çayıp geldim kursağımı açıp. Moskvaga ketti, ahır baldarını bagalbay. İşteyin dese cumuş çok ayılda. Ona ne kılasın? Mal baksak malga hem cem kereyken, çöp kereyken, bizge dağı kereyken balam. Hiç ayla çok. Kızım ne kılaygan akin ayla? Ölek desek tirik öle albasak. Ölgüz keveyt. Чындыгында бизге окшогон пенсионерлерге өтө эле кыйын болуп атат. Кымбаттаганчы. Базарга түшсөң баардык нерселер кымбат. Эмне себептен кымбаттап атканын биз да түшүнбөйбүз. Эмне себептен кымбаттап атат билбейбиз да. Кымбаттаган. Үй бүлөдө канча адам жашайсыздар? Үй бүлөдө пенсия менен окат кыласыздарбы, кандай ошол боюнча? Үй бүлөдө 2 неберем менен жашайм. Эми алардын ата-энелери Россияда баягы турмуштун айынан иштин жоктугунан баардыгы мигрант болуп иштеп атышат. Ошон үчүн баягы кымбат чындыгындачы. Кумшекердин баасы өзүбүздөн чыгып аткандан кийин эмне себептен кумшекер кымбат? Мен ошого таң калам. Азыр эми базарга түшсөң 1000 сом менен эч нерсе келбейт экен чындыгындачы. Bir ayga канча акча сарптап атасыздар? Bir ayga 5000ден ашык кетет го азырчы. Мурун деген 2000-3000ге сом продукт алып койсоң болот эле. Азыр 5000ге жакшылыктуу продукт келбейт чындыгындачы. Ушу арзандатса дейбиз, биздин чоңдор, бийликтегилер кичине ушуну карап койсо дейбиз да. Эми азыр кымбатчылык эле болуп атат. Мына учуклардан бери аябай кымбаттап кетпеди. Сахар 60 болуп кетти, эттин баасы аябай көтөрүлүп кетти. Эмне ким билет мен кандай болуп, жогору жакта алар эле көп маани берген жок окшойт. Ошо. Негизи эже үй бүлөдө канча адам жашайсыздар? 4 жашайбыз. Айлыкка кандай кылып жашайсыздар? Айлыкка эле жашайбыз эми анан айлык эле да. Эми анан 4 кичинекей эми азырынча жетет эми шүгүр дейчи, анан жетпеген жаш үй бүлөлөр бар, жетпегендер бар. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар бар. Алар да түшүнүш керек да, бизге жетет анан. Кымбаттагандан бери өзүңүздөрдү эттен, ар нерседен чектеп атат. Ой, чектөө болуп атат, ооба. Чектеп атабыз ошо, аябай чектеп атабыз, чектегенде дагы.
ет жаатын айрыкча. Кайрылуу жасап айтсаңыз болот. Кайрылсак эми кайка жогору жакта өздөрү чечип албай атат, депутаттар кандай кыларын өздөрү биле албай атат азыр, чынын айтсак. Өздөрү орун таба албай атат. Отурган кандай кылабыз деп. Элдин пикирин угуп жүрдү элек да? Ооба, баары эле пенсиябызга чак келбей атпайбы базардын баасы? Канча пенсия аласыз, канча адам болуп жашайсыздар? Эми биз 4 адам болуп жашайбыз, анан кийин пенсиябыз 4000 сом, анан кийин бир айга өзүңөр эсептеп көргүлө. Эттин килограммы 460 сом цөөктүү. Анан эми кымбат эле болуп атат, майлар кымбат. Антимонополия иштебей атат го дейм Кыргызстанда текшергенде. Пандемиядан кийин аябай эле көтөрүлдү. Баягы элдин эми ошого жараша пенсиябыз мисалы үчүн 8000, 9000 болсо биз мынчалык жалбыз этпейсиң да. Азыр эми 2000 сом алып келсең сеткабыз толгон жок. Ушу менен кетип атабыз, ушундай экен да. Сахар аябай кымбаттап кетти. Сахар 70 канча сом болуп атат. Анан кийин эми башкаларды айтпай эле коелу, сахар ичпей калдык бир караганда, неме кымбаттагандан бери. Май кымбат. Майдын 3 литр май ала турган болсок 500 сом болуп атат. Анан эми мурда 95 сом, 105 сом, 100 сомдон текерегинде болгон да. Бул демекен 557 алдым. 557 сомдой. Мурункудан кымбатчылык сезилип атабыз? Кымбат, бул 5 литрге жетпейт. Кымбат, аябай кымбат. Негизи айлыкка жашайсыздар, канча үй бүлө бар, канча адам? Мен азыр айлыкка дагы эмес, эч нерсе кылбайм азыр. Үйдө эле таксовать этип. Ошо кымбатчылык болуп атат дейм азыр деген. Ушунун баарын жана эмелер тиги кайсы эле? Өкмөт карайбы, ким карачу элечи? Антимонополия. Ошолор бүт баарын карап текшерип, эртерээк мындай иш менен көрсөтсө болмок ошолордун баарын. Базар баасы боюнча эми айтканда баарына эле кымбат азыр. Кымбатчылыкта чынын айтканда эл кыйналды. Мисалы алган эң азыр пенсионерлерден сурасаңар бир алса бир көп алганда бир 5000-6000 пенсия алат. Ал менен келсе азыр пенсия эч нерсе жетпей калды. Даже биз деле 5000-10 000 менен келебиз. Болбогон продуктаны көтөрүп кетебиз. Үй бүлөдө канча адам жашайсыздар? Мен үй бүлөдө азыр 6 кызым бар. Өзүм 36дамын. Кыйналганда да аябай кыйналдым. Мен өзүм алсам тигүүчү болуп иштейм Швейцарияда. Акча алган айлык азыр Швейцарияны баалабай койду иштеткен адамдарчы. Мисалы мурда 60 сомдон тиккен эме өзү мисалда азыр болбой бизде вообще эме кылып койду, бул иш жок, иштейт дегенсип. Азыр ошо 15 сом, 20 сом, 30 сомго тигип калдык ошону. Айла жок. Айла жок. Тигезинен олтура бермек, 6 баланы ким багат? Вообще алар да баалабай калды эме. Болгону ошо алабыз 5-10 000. Эч нерсеге жетпейт. Байкалат, кайдымкыдай эле байкалат. Мына бензинди көтөрдү, анын доставкасын деп фирмалар кошот, бааны жол киресин. Анан таксилер өздөрү баасын көтөрөт, бензин кымбаттап кетти эле. Бензин шылтап эле бүт эле кымбаттап атат азыр баардык эле. Ошо бензинди контролдоп койсо эле болмок, ошо өкмөт делечи. Анын бир эле дыйкандар деле мисалы үчүн азыр дизель күй үчүн бай кымбат деп туруп, картошка, маршрутчалардын баарын кымбаттатат. Ушинтип эле элдер өздөрү эле көтөрүп алат азыр бааны. Контролдогон киши жок, монополия деген иштебейт. Ошонун бир эмесин контролдоп койсо болот да, бир бааны коюп койсочу. Негизи байке үй бүлөдө канча адам, канча балаңыз бар, канча жашайсыздар, анан кийин эмне жумуш менен алектенесиз, акча мурункудан тартыш болуп атабы, кандай? Эми азыр дагы кичине Кудайга шүгүр, балдар окубай атат азыр. Балдар окуса аларга кийим, теги болуп тартыш болмок. Азыр балдар окубай эле, 3 балам бар, 3 тең бирөөсү эле окуйт, экөө үйдө. Анан 3 бала окуса кыйын эле болот. Аларга кийимгече, тамак ашы, мектепке деп ар мындай ай сайын акча беребиз, ушундай кыйынчылык болот. Азыр ошол жагы доле жеңил болот. А так жосо окуу баштаса элдин баары эле кыйынчылык болот. Баалар көтөрүлүп атат. Эң эле негизгиси ошо күйүүчү майды көтөрүп койсо эле баардыгы эле көтөрүлөт да. Долларга шылтайбыз, долларды эле шылтайбыз, бензинге шылтап калабыз, ушинтип эле бааны өзүбүз көтөрүп да. Мен Жалуаттан келгем, Жалуаттан. Аксырын аякта деле кымбат. Аякта деле кымбат. Май кымбат, кант кымбат, un кымбат. Кымбатчылык байкалып атабы сизге? Ооба, жакшы эле байкалып атат.
Азыр ойлосоң сахарың эле 62 сом болуп кетиптир. Эми un кымбаттайт атат, билбейм кандай жашоо болуп кетет өзүңөр деле. Негизи үй бүлөдө канча адам болуп жашайсыздар? Биз жолдошум экөөбүз, неберем, анан бир уулум, 4-өөбүз жашайбыз. Ушул кымбатчылык башталгандан бери өзүңүздөр бир нерселердин чектеп атасыздарбы? Конечно, чектелесиң. Эт жебей калдык чындап келгенде. Основной эт азыр 400-500 сом болуп атат. Анан жалгыз үйдө бир эле киши иштейт. Эмне жумуш кылат? Айлык жетип атабы? Айлык жетпейт, конечно. Кайсы ким иштеп атат? Эч ким көңүл урбайт. Ал өкмөттүн карыны ток, все. Карыса, курсагы ток болду. Туура эле кеп да. Эми айткан менен ал телевизордон көрүп жаман көрөт, ушул эле булдырай берет дейт. Ушул эле кеп, башка жок. Кедейлерге, күнүмдүк акча тапкандарга кымбатчылык. Амонда байларга эч кандай кымбатчылык эмес. Алар эмеден алат. Негизи сиздин үй бүлөдө кымбатчылык байкалып атабы? Мындай азыр баары эле айтып атат. Биздикиде байкалып атат. Пенсионерлерге конечно байкалат. Канча пенсия аласыз? Менби 2300 алам. Жетпейт эч нерсе. Ой, ал каяка жетсин? Негизи үй бүлөдө ушу кымбатчылык байкалгандан бери бир нерселерден өзүңүздөр чектеп атасыздарбы? Эттен азыраак жеп же мындай? Бүт бардыгынан эле чектелет да. Светиң болсо асман башы болуп калды. Основной ушу светти бизге арзан кылып берсе, ошол деле кичине өкмөттөн пайда болот. Могу светти болсо элге эме кылып койгон. 70 тиыннан 700 киловатт кылып койгон. А бизде көмүр кымбат болсо, анан ошо светте тамак кылат да. Барат, светте тамак кылат, светте жылынат, ошону эме кылат. Бизге светти арзан кылып берсе, ошондо элге аябай жакшы эме болот. Эки революция светтин аркасынан болгон, үчөө тең. Ушу энергетический эмеден. Могонго чыдайт эл өзүн өзү багып жатат. Ну, я как пенсионерка очень недовольна таким большим подъемом цен. Очень высоко подняли. Это самый первый продукт. Мука, сахар, масло растительное. Люди только за счет этого и выживают. Где какой борсок спекут, где плов постный сделают. Старухи стоят, торгуют. Вот я сама пенсионерка, но я вынуждена зарабатывать. Пенсии очень низкие. Поэтому я хочу лично обратиться к президенту, к нашему. Первое внимание он должен уделить низшим слоям населения, пенсионерам, инвалидам, которые получают очень минимальные пенсии. Пожалуйста, пусть он нас услышит и такую нашу слезную просьбу пусть выполнит. Пусть обратит внимание. И надо цены отрегулировать. Ал эми базардагы баа боюнча эл өкүлдөрүнүн кабары барбы же жокпу деген суроо менен жогорку кеңештин депутаттарына суроо салдык. Базар баасы боюнчачы? Жок, ошо акыркы жолу 1 килограмм кум шекеринен 1 литр май. Үйдө хозяйкам бар, ошол алат, байбичем. Мен базарга барбайм. Эл өкүлү катары кызыгып 60 сом деп атат. Кум шекердин баасы. Суу майды 40 деп атабы, 41 деп атабы, ушундай деп атат. Же 80 сом деп атабы, же 120 деп атабы, ушундай. Эми мен кээде эле базарга барам, эт алам, же болбосо чучук алам, анан башка эчтеке албайм. Биз диабетикпиз, кум шекер жебейбиз вообще. Эл өкүлү катары кызыгып көрдүңүзбү? Жок, айтпайм, бизде кум шекер вообще таттуу жебейбиз. Тилекке каршы жакынкы мезгилде тамак аш өтө кымбаттап кетти. Бул албетте ар бир үй бүлө үчүн мындай ордукка турат. Эгерде мурун 1 литр май 100 сомго жетпесе, азыр 170 сомго жетип калды почти. 162 деп атабы. Кант болсо 35-40 сом эле, азыр 62 сом болуп тур килограммы. Ошон үчүн бул эң керектүү продукт первой необходимости, ушулар кымбаттап атат. Ошон үчүн азыр өкмөт дагы буга чара көрүш керек. 1 килограмм кум шекердин баасын билесизби азыр? Азыр бир канча? 45-50 сом болсо керек экен. 1 литр суу майдыкычы? Суу майдыкы 5 литр бир 100 канча болот болсо, бир 100 канча сомго, Эми бүгүнкү күндө баягы адегенде бир жума мурун эле бир 52-54 сом тегерегенде болсо, азыр 60 сомго чыкты да сахардын баасы.
суу май болсо 46 бир 52 тегерегинде болуп атат да. Кумшекердин баасынан 1 литр суу майдын баасы. Эми акыркы мезгилде чынында мен билбейт экен, магазин базарларга бара элекмин чынында. Ама азыр мен силердин алдыңызда дагы туура эмес айтып алып жана албайм. Эми аны мен ойлоп атам, акыркы эле мезгилде бул аябай баягы тамак аш кымбаттап кетти. Акыркы жолу алганыңызда канча сом? Акыркы жолу алганда жок, мен көп деле базар жака бара бербейм. Эми чынында ошон үчүн айтып атам да. Эми чынында кымбаттап атат. Аны эми ошол Эл өкүлү катары кызыгып көрдүңүзбү? Кызыгып көрөбүз эми. Барып барам. Биз опрос жүрүп элек 1 килограмм кум шекер менен 1 литр суу майдын азыр. Кум шекер азыр 56 сомдон 60 сомго чейин, суу майдыкы 5 литри 730 сомдон өйдөрөөк болот. 1 литри 135-140 сом тегерегинде алат. 1 килограмм кум шекер менен 1 литр суу майдын баасы? Кум шекер 60 сомго чыгып калыптыр азыр. Суу майдын баасын так айта албайм, бирок ушул кум шекердин жалпы эле азык түлүктүн баасы кымбаттаганы көрүнүп атат. Буга азыр өкмөт тез чара көрбөсө барып ушу элге аябай катуу орчу келип калышы. 1 килограмм кум шекер менен 1 литр суу майдын баасын? Ой, мен баасын биле албайм. Мен албайм да. Мен башкалар албайм. Жок, бүгүнкү билбейт экенмин. Акыркы жолу сатып алган 50 сом тегерегинде болчу. Кайсыныкы? Кум шекердин. Майды? Майды где-то 5 литрлик 350 сом болчу да. 70 сом тегерек экен. Мына ортоко убакта кичинеге кымбаттап атпайбы? Эми 55 сом, 60 сом, 75-80 тегереге келди. Мен ошо сиздерден билели деп. Мен сизден сурап атам да. Сиз суроо менен жотуруңуз болбойт да. Мен айтпадым.